Бетте менен бирөө чалат телефондон, эми үнүнөн катта илимдүүдөй эле көрүндү мага, чоң илимдүүдөй аял киши. Айтат: «Жоолук намаз, жоолук салынбай орозо кармаса, орозо кабыл болбойт деп айтты мага», — дейт бирөө. «Сен намаз окубайсың?» «Намаз окуп атам», — дейт, «бирок мен чоң ишти иштейм», — дейт. «Намаз окуганым 2 ай болду», — дейт. «Жоолук салынып окуйм, анан жоолук чечип коюп жүрөм, ага көнө элекмин, эл деле билбейт, дух жетпей атат», — дейт. «Анан орозону баштайын десем, сен жоолук салынбасаң, орозоң өтпөйт деп атат». Ой, дырдай көп голый болсоң деле, орозоң өтө берет. Ал орозо болуш үчүн аврат жабыш шарт эмес. Эми ошону айткысы келбей атат да, адамдар ага жоолук салдыргысы келип, ошентип кыйнап атат да. Ал орозо кармабаганга өтүп калыптыр да, мен орозо болбойт экен деп. Жок, ал орозо жоолук шарт эмес, бирок жоолук парз, аны салыныш керек, бирок орозого байланбайт деп, диндин болушун болгондой айтсаң, ошол бизге жетиштүү болуш керек да. Аны кыйнасаң, кетип калат. Мисалы үчүн, багымдатып окуп турсаң болобу, анан калганын окуй албай атам десе, окуй бер деп айта берем мен. Анан бирөөлөр мага капа чыгат: «Жубак ажы, сен беш маалды бир маал кылып койдуң». Мен бир маал кылган жокмун, мен вообще бир маалын окуп турсун, калганын дагы окуйт. Мисалы үчүн, бир адам бир себептерден бир маалын окуду, калганын окуй албай калды, уктап калды, башка болду же эсинен чыгып калды, бир нерсе болду. Окулган намаз кабыл болбойт эч ким айтпайт да, ар кандай себептерден улам. А ошентип отуруп беш маалга өтүп кеткендерди мен абдан эле көп көрдүм, абдан эле көп көрдүм, альхамдулилля.